Кыргызстанда 3-жолу өтүп жаткан дүйнөлүк көчмөндөр оюну жыйынтыкталды. Удаа-удаа Кыргызстан өткөргөн бул иш-чара эми Турцияга берилди. Көчмөндөр оюндары өтүп жаткан учурда патриоттуулукту даңазалаган учурлар менен эсте калды. Бул жолу катышкан мамлекеттердин жана оюндун түрлөрүнүн көптүгү менен айырмаланды. Андан сырткары кадырлуу конок катары чакырылган мамлекет башчылары дагы көп келди. Эл сүйүнүчтөрүн сыймыктануу менен билдиришип, интернет аркылуу кубанычтарын жашырбай айтып жатышты. Иш болгон жерде кемчилик дагы коштоп жүрөөрү баарыбызга маалым. Көчмөндөр оюндарында уюштуруу иштериндеги терс көрүнүштөр дагы айтылбай койгон жок. Биринчи кемчилик: иш-чара баштала электе кымбат баага, тактап айтканда 2,3 миллион сомго сатылып алынды делген ажаатканаларга кезек күтүү көп болуп жаткандыгы ыңгайсыздыкты жаратты. Кезек күткөндөр интернет аркылуу билдирип, сүрөттөрүн дагы жарыялашты. Чет жактан келген коноктордун буюмдары дагы уурдалды. Кырчын этно шаарчасында Британиянын Астанадагы элчилигинин аскер аташчеси Эндрю Холтандын кымбат баалуу фото жана видео камералары уурдалды. Милиция уурулар табыла электигин билдирди. Ал эми 6-сентябрда коңшу Казакстандан келген конок Казак гезитинин журналисти Калдыбек Камбаров 10 000 сомун 50 000 тенгесин жана документтерин жоготуп жиберген. Бактыга жараша казак журналистинин буюмдары табылды. Көкбөрүдөгү келишпестик. Көчмөндөрдүн оюндарынын ичинен эң кызыктуусу бул көкбөрү оюну. Кыргызстан жана Казакстандын көкбөрүчүлөрүнүн беттешин эл катуу күтүп, аны футболдогу эл классикага салыштырышкан. Бирок Казакстандан келген оюнчулар аттарыбыз жок, оюндун шарттарын өзгөрткүлө деген талаптары менен күтүлгөн беттештен үмүттөрдү үзө баштады. Казак тарапты оюнга көндүргөнү менен алар Өзбекстанга утулуп берди. Бул көкбөрү күйөрмандарынын, ал тургай казак боордоштордун нааразычылыгын жаратты. Иш-чаранын эң кадырлуу конокторунун бири Режеп Тайип Эрдогандын жубайы Ысык Көл Бишкек жолундагы унаа тыгынга кабылып, мамлекеттик чоң кызматкерлердин жоопкерчилигин кароо маселеси жаралды. Биз сөз кылган кемчиликтерди эске албаганда, көчмөндөрдүн дүйнөлүк үчүнчү оюну жогорку деңгээлде өттү десек болот. Алматыда 6-сентябрь күнү өткөн Евразиялык маалымат каражаттарынын конгрессинде Евразия өнүктүрүү банкынын башкармалыгынын төрагасы Андрей Белянинов эмне үчүн ал жетектеген банк Кыргызстанда солгун иштеп жаткандыгы боюнча журналисттердин суроосуна төмөнкүдөй жооп узаткан. Кыргызстан тараптан кредитти алуу үчүн долбоорлор сунушталбагандыктан биз аларга кредит бере алган жокпуз. Кыргызстанда ишкердиктин көзү менен караганда эч ким менен сүйлөшүүгө мүмкүн эмес. Кыргыз чиновниктер улам эле алмашып тургандыктан алардын сабатсыздыгын жоюп, улам ликбез өтүүгө мажбурбуз. Кыргызстандын каржы министрлиги биз салган инвестициянын кайтарылышына кепилдик бере албайт. Белгилүү жөөт анекдоту менен айтканда, Кудайдан жардам сураган адамга Кудай жок дегенде бир лотерея сатып алып койчу деген экен. Ошол эле учурда Андрей Белянинов ал жетектеген Евразиялык өнүктүрүү банкы кыргыз ишкерлерине башка банктарга караганда пайдалануу мөөнөттөрү кыска жана пайыздары жогорку кредиттерди сунуш кылаарын албетте айткан жок. Ал эми кыргыз өкмөтү, анын ичинде каржы министрлиги жеке ишкерлер алган кредиттерге Белянинофтун досу Атамбаевдин учурунда да кепилдик берилбегендигин деги эле ооз амбады. Чындыгында Белянинофтун минтип кыргыз бийлигине туталанып асылып жатышынын сыры башка жакта. Азыр анын Кыргызстандагы досторунун дээрлик баардыгы коррупциялык кылмыштар менен шектелип, алды абакта арты дымын чыгарбай үйлөрүндө коркуп олтурушат. Булак Кыргыз Тудей сайты.